Дагы бир жолу ассалому алейкум, урматтуу ютуб көрүүчүлөр! Биз бүгүн Жаңы Ноокат мал базарындагы кирген өсүрүм тайларды болушун болгондой тартайлы. Андыктан биздин каналга жазылыңыздар. Тай канча болду? Сатамыз, сатамыз. Э, пулу канча сурап атасыз? 50 deyapmiz. 50 000 сурап атасызбы? Баа болду, болбодубу? Bo'lmadi. Аха. Жакшы. 50 000 сурап атыптыр ээси. Жашы канчада бул аттын? 3 yaş. Канча? 3 жаштабы? Баа болду, болбодубу? O 90 ming. 90 миң бербедиңер. Өзүңөр канча сурап атасыңар? 130 ming so'rayapti. 130 000 сурап атасыңар. Кулагы барбы, жокпу? Qulog'i yo'q, 3 yashar endi, o'rgatyapmiz. Кулакка чаппадыңыздарбы? Бул өзүнүн эле кара байырбы же Бишкек? Qorabay. Кара байыр, а? Жакшы. Эгер базарда сатылбай калса, телефон номериңерди жарыялап койгула, звонок кылышат. Канча? 0990 0990 050 014. 050 014. Ушул номерге байланышсаңыздар, ат азыркы күндө Жаңы Ноокат мал базарында сатууга коюлуп жатат. Жакшы. 3 жашар. Жакшы, базарыңарды берсе, жакшы сатып алгыла. Кийинки кезек мына ушу өспүрүм тайлар да. Жашы 1 жашар, а? 1 жашарбы? Быйылкы кулундар, а? Жакшы. Быйылкы эркек кулундар, эрте жаздагы эркек кулундар экен. Мына ушу каранын баасын канча сурадыңыздар? Буну 55 сатам. 55 000. Касаптар 43 союп берем дегенден бербедим аларга. Көчкө сойгонго жалко экен өзүчү. Сонун нерсе да бул. Просто үй салып атып, аша неме кылганга эле алып. Наркысычы сары? Ол меники. Өтө сындуу жакшы экен. Сойгонго чындап эле жалко экен. Муначынын көчүсү деп союп берем дейт, э. Кой дедим. Канчага берип эле сен, баа болдубу? Эми насип билет. Э, баа болдубу? Ошо 43 миң сом эки жолу сурады, ошодон мен байланып туруп сарта бердим. Жакшы. А мен өзүм о сарка алып келдим, сарка саттым. Өтө жакшы тай экен, сындуу. Анда байланышка чыгыңыздар, мына ушул тайды өтө сындуу жакшы тай экен. Телефон номериңиз 246. Башынан айтыңыз. Башынан. 20 менен 0220 60 40 46. 60 40 46 номерине байланышка чыгып, эрте жаздагы кулун, быйылкы кулун байланышка чыгып алсаңыздар болот. Адрес Каратай. Каратайда. Жакшы. Жакшы сатып алыңыз анда. Тай кимде мына ушул сары? Жок, меники буяк. Сары кимден сары? Аны билбейбиз оны. Канча дептир, а ушуну? Мунуларчы? Оны ham bilmaymiz. O nega? Ana o sotilyapti, Xitoy. Азыр ээсин тапсак, балаларын билип беришин аракетин кылабыз. Мына ушул кимден экен, билбейсизби? Ана мен. А, мына кулун сизден, а? Быйылкы кулун. Канча сурадыңыз? 80. 80 000. Кара байырбы же Бишкекпи? Бишкек. Бишкек. Канча сурады? 80 000 сура, 80 000 сурап атыптыр өздөрү. Баа болдубу? Канчага бербедиңиз? 60 ming. 60 000 бербедиңизби? Ikkovmi? Бул Бишкек тайлардын клиенттери өзүнчө болот, а билесиз, үйүңүздөн келип алып кетет. Телефон номериңизди айтыңыз да байланышка. 07 07 07 07 87 87 85 85 01. 01. Ушул номерге байланышка чыксаңыздар, адрес Жаңы Ноокат, а? Жаңы Ноокат. Жакшы. Каратайчы? Мунун алда сатылат, эки киши ара канча. Жакшы. Ээсинин телефон номерине байланышка чыгыңыздар. Мына ушул Бишкек тайдын ээси болуп сиздерге насип кылсын. Баасы 80 000. Ээси келди, туугандар, урматтуу көрүүчүлөр. Баасы канча сурадыңыздар? Баасы 80 миң сом сурап атат. 80 000 сом сурап. Бишкекпи? Бишкек. Бишкек. О да Бишкек. Канчага бербедиңиздер? Азыр 55 миңге барып калды. 55 000. Сурап атат азыр базар. Эгер базарда сатылбай калса, мүмкүн, телефон номериңерге кайрылат. Телефон номерди айтың андан көрө. Телефон номер. Айта бериңиз. 0552. 0552. 57. 57. 77. 77. 35. 35 номерине байланышка чыгыңыздар. Жаңы Ноокат да, адрес Жаңы Ноокат, Бишкек. Тай дейт 80 000, 55 000ге бербейт дейт. Негедир арзан сурап тур ушу көп тайларга караганда. Ушул ээсинин айтымына караганда, Бишкек дейт. Эми муну өзүңүздөр, ат сүйүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр карап, сындап аласыздар. Баасы жакса, эгер тай жакса, ээсине байланышка чыгыңыздар. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат. Биз ушуну менен жыйынтыктайбыз. Бүгүнкү Жаңы кирген бир ат, бир төрт беш тайдын бааларын билишин аракетин кылдык. Андыктан биздин каналга жазылып, видеонун акырына дейин көрүп, ой пикирлерди комментарийге калтырыңыздар. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат.